Саламатсыңар балдар. Кыргыз адабияты сабагын баштайбыз. Бүгүн биз силер менен Саринжи Бөкөй дастаны тууралуу сөз кылмакчыбыз. Биз алгач сабагыбызды баштардан мурун төмөнкүдөй максат коюп алабыз. Саринжи Бөкөй эпосунун сюжети менен таанышасыңар. Бул дастандын башка дастандардан айырмачылыктарын талкуулап, идеясын аныктайсыңар. Кыргыз адабиятынын тарыхын терең билүү менен элдик мурастарды баалай билүүгө таалим аласыңар балдар. Анда эмесе эпосту тарыхына кичине токтоло кетейин. Бул эпос эл акыны Алымкул Үсөнбаевдин айтуусунда жазылып алынып, 1938 жылы биринчи жолу Мукай Элебаев редакциялаган варианты жарык көргөн жана эл арасында кеңири таралып кеткен. Саринжи Бөкөй эпосу жалаң ыр менен айтылган варианттардан тышкары, кара сөз менен айтылган кошумча детальдар аркылуу берилген варианттардан да турат. Фантастиканын, окуянын жумоктук чиеленишинин жоктугу, образдын кеңири баяндалышы Саринжи Бөкөй эпосунун реалисттик чыгарма катары мүнөздөйт. Тагырагы, чыгарманын өзөгү элдин жөнөкөй жашоо турмушунан алынгандыгынан кабар берет. Саринжи менен Акберметтин образдарында элдин турмушу, сонун тилектери, коомдун идеалдары, патриотизм, эркиндикти сүйүү темаларын чагылдырат. Бул эпос күй коштогон чыгарма. Аталган эпостун негизинде күй да жаралган. Саринжи Бөкөй күйсү эл арасында негизинен Болуш Мадазимовдун аткаруусунда көп тараган. Азыркы биздин сабагыбызды коштоп турган күй дагы мына ушул Болуш Мадазимовдун аткаруусундагы Саринжи Бөкөй күйсү. Саринжи Бөкөй эпосу кыргыз элинин феодалдык коомдогу өнүгүш мезгилинде пайда болгон. Ал кыргыз үй бүлөсүндөгү уруучулук тиричиликти чагылдырат. Үй тиричилик конфликттерин кеңири камтыйт. Сюжеттин өсүшү уруунун башында турган эки бир тууган Жамгырчы менен Бөкөйдүн мамилелерин көрсөтүүдөн башталат. Жамгырчы өлүм алдында турган оор абалында бир тууганы Бөкөйдү көрүш үчүн жана өзүнүн жашы жете элек баласы Саринжини ага тапшырыш үчүн кабарчы жиберет. Жамгырчы өлгөндөн кийин конфликт Саринжи менен Бөкөйдүн ортосунда башталат. Бөкөй Саринжинин колуктусу Берметке үйлөнгүсү келет. Ушунун негизинде Берметти бошотуп алуу үчүн Саринжинин адилеттүү күрөшү башталат. Эпостун сюжетинде бири-бири сүйгөн эки жаштын образы берилет. Узак убакытка созулган жана көп азапка дуушар кылган каршылыктардан кийин эки жаш эпостун аягында кошулушат. Эпоста аталардын салты колдонулуп, белгуда болуп койгон Саринжи менен Бермет аягында өздөрүнүн тилегине жетет. Эпоста күчтүү поэзияга топтолгон лирикалык сүрөттөөлөр орун алган. Уруулардын өз ара чатактары, келишпөөчүлүктөрү контрасттык планда сүрөттөлөт. Чыгарманын каармандары да ар кыл мүнөздүү: ак көңүл Жамгырчы, Арамза Бөкөй, Курч Саринжи, акылдуу Бермет Сулуу, патриархалдык түзүлүшкө бөтөнчө мүнөздүү болгон уруулук тууганчылык эпостун башкы окуясы. Бекеринин Жамгырчы уулун Бөкөй менен элдештирип, алардын туугандык мамилесин сактап, эки урууну кас кылгысы келбейт. Адатта кыргыздын кичи эпостору белгилүү обон менен аткарылат. Бул эпоста сюжет, композиция, портреттик сүрөттөөлөр, көркөм пейзаж бар. Булар элдик өзек адабияттын өнүгүшүнүн закон ченемине жараша баш ийет. Саринжи менен Берметтин образдарында элдик турмушка болгон көз карашы, сонун тилектери, патриархалдык коомдун идеалдары чагылдырылган. Урматтуу балдар, мына ушинтип силер Саринжи Бөкөй чыгармасы менен дагы толук тааныштыңар. Анда эмесе силерге үйгө тапшырма берейин. Интернет булактарынан силер эпостон үзүндү таап, жаттап жана обону менен ырдаганга аракет кыласыңар. Бүгүнкү сабакка көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Көрүшкөнчө, аман болгула.